Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү тарых сабагында силер менен кайрадан мен Анара Абданбековна Темиралиева. Балдар, биз бүгүнкү күнгө чейин тарых илими, аны окуп үйрөнүү эрежелери жана анын жардамчы илимдери жөнүндө түшүнүк алганбыз. Мындан ары биз адам баласы жер жүзүндө пайда болгондон баштап тарыхын окуп үйрөнөбүз. Анткени эсибизге салалычы, тарых илими эмнени окутат? Албетте, туура айтасыңар. Тарых бул адам баласынын басып өткөн жолун окутуп үйрөтүүчү илим. Азаматсыңар? Анда эмесе сабагыбыздын темасы адамзаттын тарыхый өнүгүүсү. Бүгүнкү сабакта биз археологиялык маалыматтарга таянуу менен алгачкы адамзаттын басып өткөн тарыхый жолун аныктайбыз. Адамдардын эмгек куралдарына жараша тарыхый доорлорго бөлөбүз жана алардын айырмачылыктарын изилдейбиз. Адамзаттын жашоо турмушу аркылуу диний ишенимдеринин келип чыгышын талдайбыз. Балдар, байыркы адамдар жашоого ыңгайлуу аймактарды мекендешкен. Алар Чыгыш Африкада, ошондой эле Европада, Германия, Венгрия, Франция, Испания, Түндүк Африкада, Кытайда, Кырымда, Өзбекстанда, жакынкы жана ыракы чыгышта жашаган. Бул аймактардан археологдор мындан 2 миллион жыл мурда жашаган адамдардын баш сөөктөрүн табышкан. Ошондуктан окумуштуулар 2,5 миллион жыл мурда адам баласы айбанаттар дүйнөсүнөн бөлүнүп чыккан деген жыйынтыкка келишкен. Алардын баш сөөгүнүн түзүлүшү азыркы адамдардын баш сөөгүнө окшош болгон. 2 буттап түз басышкан, чымыр денелүү, чекеси жалпак, кабагы салыңкы көрүнгөн. Мурундары барбагай, астыңкы жаагы чоң, ээги кыска, көзү бүтүк, өңү серт, мойну жоон болгондуктан сырткы келбети маймыл кебетеленип турган. Үзүл кесил үн чыгарып, бири-бири менен жаңдашуу аркылуу ойлорун түшүндүрүшкөн. Жырткыч жаныбарлардан коргонуу үчүн 25-40 адам биригип, топ-топ болуп күн кечиришкен. Бул тарыхта адам үйүрү деп аталат. Байыркы адамдар кичинесинен чоңуна чейин эртеден кечке жыйноочулук менен алектенишкен. Алар жегенге жарактуу жапайы өскөн жер жемиштердин жана өсүмдүктөрдүн тамырларын, канаттуулардын жумурткаларын жыйнашкан. Байыркы адамдар жамаатташып жашашып, топ-тобу менен антилопаларга, жапайы букаларга, жылкыларга, пилге, камандарга, эчкитекелерге аң уулашкан. Алар жапайы айбандарды көргөндө кулак тындыра кыйкырып, союл менен айбат кылышып, таш бараңга алышкан. Кээде жапайы айбандарды үркүтүп, жарга такашкан же атайын казылган орго түшүрүшкөн. Ошентип, байыркы адамдардын алгачкы кесиби жыйноочулук жана аңчылык болгон. Алар таштан эң жөнөкөй кескичтерди, кыргычтарды, уштуу көзөгүчтөрдү жана миздүү бычактарды жасашкан. Аңчылык учурунда таш куралдарын эт кесүү жана бөлүштүрүү, терисин кырып тазалоо үчүн колдонушкан. Башы уштуу таш куралдары сайуу, кесүү милдетин аткарган. Узак убакыт бою аңчылыктын негизги куралы уштуу найза болуп калган. Байыркы адамдар таш куралдардан тышкары сөөктөн жасалган эмгек куралдарын, союлдарды да пайдаланышкан. Сөөктөн ийне жана темене жасашып, аң терилерден кийим-кече тигишкен. Негизги өндүрүш куралдарынын бири катары таш балталар кеңири колдонулган. Чоподон идиштин жасалышы турмуш тиричиликтин кыйла жакшырышына шарт түзгөн. Адамдардын жаа менен жебени ойлоп табышы аңчылык кылууну оңойлоткон. Бир кезде чагылгандан түшкөн от тутанып, токойлор өрттөнүп, адамдын жашоосуна коркунуч келтирсе, бара-бара отту адамдар пайдаланууну үйрөнүштү. От караңгыны жарык кылып, адамдарга жылуулук берип, түнкүсүн жырткыч айбандардан коргогон. Этти чоктун табына кактап бышырып жей башташкан. Миллиондогон жылдардын өтүшү менен климат өзгөрүлүп, жер бетин муз каптоосу адамдардын жашоосун дагы өзгөрткөн. Таш доорунун акыркы этаптарында азыркы типтеги адамдар калыптанат. Адамдардын сырткы кебетеси өзгөрүп, баш сөөгү азыркы түзүлүшкө жакындаган. Алардын жаактары, ооз көңдөйү сүйлөөгө ылайыкташа баштаган. Мээсинин көлөмү чоңойгон. Денеси чымыр,
колдору ийкемдүү келип түз баскан. Үңкүрлөрдү турак жай кылып, жырткыч айбандардан, суук шамалдан, борошологон кардан, жаан чачындан корголошкон. Үңкүр жок жерлерде жер төлөлөрдү казып, шырык, сөөк менен алачыктарды жасаганды үйрөнүшкөн. Эмгектин коомдук бөлүнүшүнүн натыйжасында эркектер балык кармап, аң уулаган, аялдар мөмө жемиш чогултуу иштерин аткарган. Байыркы адамдардын таш куралдарынын колдонушу адамзат тарыхында таш доорунун башталышына алып келген. Таш доору 3кө бөлүнөт. Палеолит, мезолит жана неолит деп бөлүнгөн. Ар бирин өз алдынча мүнөздөсөк, палеолит грек тилинен байыркы таш доору деп которулат. Бул доордо адамдар негизинен жыйноочулук менен кесиптенишкен. Жөнөкөй таш куралдарын жасашкан, ошондуктан энелик доор, матриархат үстөмдүк кылган. Мезолит ортоңку таш доору болуп которулат. Ал доордун жаңылыгы жаа, жебе ойлонуп табылгандыктан аңчылык көп пайда келтире баштаган жана матриархат патриархатка жол берет. Башкача айтканда, энелер бийлиги ата бийлигине жол берген. Жаңы таш доору неолит деп аталып, адамзаттын өнүгүшүндөгү алгачкы революция, неолит революциясы ушул доордо болгон. Анда адам баласы ыйгарымдуу чарбадан өндүрүүчү чарбага өтө баштаган. Башкача айтканда, жыйноочулуктан жер иштетүүчүлүк, дыйканчылык келип чыгат, аңчылыктан малчылык келип чыккан. Бул доордо толугу менен патриархат үстөмдүк кылган. Эми энелик доор жана аталык доор дегенге кыскача токтололу. Эмгек куралдарынын өркүндөшү алгачкы адам үйүрү энеге негизделген уруу жамааттарына айланган. Бул эне бийлигинин коому матриархат деп аталат. Энелик доордо туугандык байланыш эне жагынан эсептелген. Энелик уруу мезгили таш доорунун алгачкы мезгилин камтыйт. Анын далили катары ошол доорго тиешелүү көрсөтөндөрдөн аялдардын статуэткалары көбүрөөк табылган. Бул эне кудайы жөнүндөгү түшүнүктөн жана энелердин ээлеген ордунун жогору болгондугунан кабар берет. Таш доорунун акыркы этаптарында аска беттерине жана үңкүрлөргө тартылган сүрөттөр, диний ишенимдер пайда болгон. Кой, уй, жылкы сыяктуу айбандар колго үйрөтүлө баштаган. Коомдо аялдарга караганда эркектердин ролу тездик менен жогорулаган. Аталык уруулук түзүлүш патриархат, энелик доор матриархатты алмаштырган. Эми уруулар энеге карап бөлүнбөй, атага карап бөлүнгөн. Уруулар эркектин наамы менен атала баштайт. Бул мезгилде өндүргүч күчтөр өнүгүп, дыйканчылык, мал чарбачылык жана кол өнөрчүлүк пайда болгон. Өндүрүштө эркектердин ролу күч алган. Эми балдар адамдардын алгачкы кесиптерине көңүл буралы. Алгачкы жер иштетүү жыйноочулуктан бөлүнүп чыккан. Адамдар жапайы өскөн эгиндин жерге түшкөн уругу кийинки жылы өнүп, дандын пайда болгонун байкашкан. Ал эми дан эгиндери адамды азык-түлүк менен камсыз кылаарын дагы түшүнүшкөн. Ошондон улам адамдар жапайы өскөн эгиндин уругун эге баштаган. Натыйжада алар дыйканчылык кылганды үйрөнүп, алгачкы жер иштетүүчүлөр пайда болгон. Жерди таш, мүйүз, жыгачтан жасалган кетмен сымал куралдар менен жумшартышкан. Алгачкы дан эгиндери арпа менен буудай болгон. Эгин бышкан маалда аны таш орок менен оруп алышкан. Орокту миздүү кууч таштын сыныктарынан жасашкан. Эмгек куралдарынын жөнөкөйлүгүнөн улам адамдар алгач саздак жана борпоң топурактуу жерлерди гана иштетишкен. Бара-бара алар токойлорду кыйып, айдоо аянтына айлантышкан. Суу жетпеген жерлерге арык казып, суу алып барышкан. Жер аянттары көбөй түшүп, дыйканчылыкты өздөштүрүшкөн. Түшүмдү жалпак таштардан жасалган жаргылчактар менен жанчып, сүргүлөп майдалашкан. Кесек тартылган унга суу кошуп, камыр жууруп, андан очоктогу ысык ташка нан бышырышкан. Ар дайым аштык айдап, эгин эгип, мол түшүм алыш үчүн бир жерде гана туруктуу жашоо керек болгон. Адамдар эми турак жай куруп, акырындык менен отурукташкан турмушка өтүшкөн. Бул балдар жер иштетүүнүн келип чыгышы боюнча маалымат алдыңар. Ал эми мал багууга кандайча өттү десеңер, биринчи
Аңчылар кээде жапайы иттердин күчүктөрүн ала келишкен. Алар кишиге бат эле үйүр алышкан. Ошентип алгачкы жолу үй жаныбары катары ит багылып, адамга кызмат кыла баштаган. Ушундай жол менен байыркы таш доорунун мезгилинде кой, эчки, уй, чочколорду колго үйрөтүп, мал багууну өздөштүрүшкөн. Үйүр малдар адамдарга эт, май, сүт, жүн, тери берген. Жаңы таш доорунда адамдар чоподон бышык идиштерди жасай башташкан. Ичке чырпыктардан себеттерди токушкан. Аларга жемиштерди салышкан. Адамдар себеттерди ылай менен шыбап, тешикчелерин бүтөп туюкташкан. Мындай идиштерде азык-түлүк жакшы сакталган. Бирок ага суу куйса ылайы агып, идиш жарабай калган. Анан адамдар эгерде андай идишти отко койсо, чыбыктар күйүп кетип, ылай шыбак катып калаарын байкашкан. Эми алар атайлап идиштерди отко кактап, бышырып, чоподон идиш жасаганды үйрөнүшөт. Усталар идиштердин сырткы бетин оймо чиймелер менен кооздошкон. Биздин заманга чейинки 4-миңжылдыкта карапа айлантмасы ойлонуп табылат. Карапа айлантмасында жасалган идиш жылмакай жана көрүктүү болгон. Мындай идишке тамак жасаса да болот. Азык-түлүктөрдү сактап, ичине суюктуктарды дагы куюшкан. Адамдардын кийимдерине дагы өзгөрүү кирген. Убакыт өткөн сайын тери кийимдерди эле эмес, жүндөн токулган кийимдерди да кие башташкан. Алар өтө жөнөкөй токуу станогун ойлоп табышып, жыгач кермеге тикесинен катар-катар жиптерди тизишчү, жип түшүп кетпеш үчүн анын учтарына таштарды байлап коюшкан. Ошол жиптер аркылуу туурасынан башка жиптер өткөрүлчү. Экрандан көрүп турасыңар, ал станокто жиптер узун туура чырмалып, алгачкы кездеме ушундайча токулган. Кездеме токуу үчүн жүндөн, кендирдин жана зыгырдын буласынан жип ийрилген. Ал үчүн адамдар ийикти ойлоп табышкан. Кол өнөрчүлүк калыптанып, адамдардын жашоосу улам оңоло берген. Акырындык менен адамдар өндүргөн азык-түлүктөрүн, кол өнөрчүлүк буюмдарын, малын бири-бири менен алмаша баштагандан улам соода-саттыктын алгачкы белгилери пайда болгон. Таш доорунан кийин адам баласы жез таш, илим тилинде энеолит жана коло доорун башынан кечирген. Доорлордун аталышы да албетте эмгек куралдарынан жасалган материалына байланыштуу экендигин түшүндүңөр деп ойлойм. Адам баласы улам эмгек куралын өркүндөтүп отуруп, ташка жеңилирээк металл, жезди аралаштырып, ыңгайлуу, жеңил эмгек куралын жасаганды үйрөнүшкөн. Андан кийин биротоло ташты колдонуудан чыгарып, металлга өткөн. Жезге таштын ордуна калайды кошкондо ийилчек, жеңил, ыңгайлуу эмгек куралдары жасала баштаган. Бул металл коло деп аталган. Аны колдонуу адамдарга бардык тараптан өзгөрүүлөрдү алып келген. Коло доорунда Борбордук Азияда андроновдук жана чусттук цивилизациялар өнүккөн. Андронов маданияты Батыш Сибирдеги Ачинскийге жакын жердеги Андронов кыштагынан табылган. Жана маданияттын аты дагы ушул Андронов кыштагынын атынан аталып калган. Бул маданиятты жараткан уруулар негизинен мал чарбачылыгы менен кесиптенишкен, аз гана өлчөмдө жер иштетишкен. Чоподон идиштерди жасаганды билишкен, жүндөн кездеме токушуп, териден кийим тигишкен. Ал эми чуст маданиятынын эстелиги алгач Өзбекстандын Наманган облусундагы Чуст кыштагынан табылгандыктан анын атынан аталып калган. Чуст маданиятын Фергана өрөөнүндө жашап, дыйканчылыкты кесип кылган байыркы уруулар түзгөн. Дыйкандар буудай, арпа, таруу, сулуу өстүрүшкөн. Андроновчуларга салыштырмалуу Чуст маданиятында кол өнөрчүлүк жакшы өнүккөн. Үстү жабылган жер тамдарда жашашкан. Чуст маданиятына тиешелүү тургун жайлар Борбордук Азиянын дыйканчылыгы өнүккөн бардык аймактарынан, анын ичинде Кыргызстандан дагы табылган. Эми балдар, байыркы адамдардын диний ишенимдери кандайча пайда болгонун бул
кыска видео айтып берет. Байыркы адамдардын дүйнө жөнүндөгү түшүнүктөрү чектелүү болгон. Адамдар табияттын каардуу күчтөрүнөн коркушкан. Күн күркүрөө, чагылгандын чартылдашы, катуу бороон шамалдар, ай менен күндүн тутулушу, суу ташкыны, жердин титиреши, вулкандын атылышы сыяктуу адамдарга түшүнүксүз болгон жаратылыш күчтөргө сыйынышкан. Ошондой эле адамдар тоо ташка, аска чокуларга, тал теректерге, айга, күнгө, жерге, сууга, отко табынышкан. Убакыттын өтүшү менен адамдар жаратылыштагы ар кандай кубулуштардын себептерин түшүнүүгө аракеттенишкен. Адамдарда ар бир кишинин табигаттан жогору турган күчү, жаны бар деген ишеним пайда болгон. Археологиялык изилдөөлөр боюнча байыркы таш доорунда эле адамдар өлгөндөрүн кийими менен жерге көмө башташкан. Маркумду үңкүрдүн ичиндеги бир аз тереңдетилип казылган чуңкурга капталынан уктап жаткан абалда жаткызышкан. Маркумдар тиги дүйнөдө жашоолорун улантат деген ишеним болгон. Маркумдун жанына колдонгон курал-жарагын, тамагын жана кооздук буюмдарын койгон. Буга Өзбекстандын аймагындагы алгачкы тургун жай Тешик таш үңкүрүнөн табылган баланын сөөгү мисал боло алат. Анын тегерегинде тоо текенин мүйүздөрү тизилип коюлган. Маркумдар кырынан бүгүлүп жаткырылган. Жанына карапай тиштер коюлуп, бейиттин тегереги таш менен курчалган. Бул адамдын жанынын түбөлүктүүлүгү жөнүндө алгачкы түшүнүктөрдөн кабар берет. Байыркы адамдардын алгачкы дини окумуштуулардын изилдөөсүндө тотемизм, анимизм, фетишизм деп бөлүнөт. Бул диндердин баары бир мезгилде пайда болгонуна карабастан, сыйынуу ар түрдүү болгон. Ата-бабалардын арбактарына сыйынуу анимизм ишеними болот. Адам каза болгондо жан денеден бөлүнүп учуп кетет. Жан түбөлүк жашай турган нерсе деген түшүнүктөр анимистик ойлоонун жемиши болгон. Бардык нерселер керемет күчкө ээ, алардын үстүнөн башкарып турган жан, рух бар деген ишеним менен байыркы убакта адамдар түшүмдүн мол болушун, аңчылыкта жолдуу кайтышын, душмандар менен согуштарда жеңишке жетишүүсүн тилеп, андан жардам сурашкан. Эгесине арнап курмандык дагы чалышкан. Мисалы, Манас эпосунда Манастын атасы Жакып Теңирге жалынып бала сурап курмандык чалгандыгы айтылат. Алгачкы адамдарда өлгөндүн руху жаратылыш кубулуштарында жашайт деген ишеним күчтүү болгон. Адамдар тоо таш, жер суу, өңдүү жансыз заттарга касиеттүү деп табынышкан. Мунун натыйжасында жаратылышка сыйынуу ишеними жаралат. Мындай ишенимди фетишизм деп айтабыз. Үңкүрдүн ичине, аска бооруна же таш бетине тарткан алгачкы адамдардын сүрөттөрүндө жаныбарлардын элестери басымдуулук кылат. Бул болсо тотемизм ишениминен кабар берет. Анткени алгачкы адамдарда айрым уруулар тиги же бул жаныбарлардан жаралган деген ишенимдер болгон. Ушундай тотемдик ишеним менен жаныбардын ыйыктыгына, кереметтүүлүгүнө сыйынышып, сүрөттөрүн тартышкан. Ошондон улам кээ бир уруулар бугу, бөрү, багыш деп аталып калган. Айрым жаныбарлардын сөөктөн жасалган келбетин тумар катары тагынышкан. Жаныбарларга аяр мамиле жасашкан. Кээ бир элдер тотем жандыктын этин жешпейт. Тескерисинче, башка бир элдер тотем жандыктын эти касиеттүү, күч, кубат берет деген ишеним менен аны жешкен. Орхон Энесай жазууларында кыргыз жана башка түрк элдери тарабынан тотем катарында урматталган жаныбар катары илбирс менен карышкыр айтылат. Алгачкы коомдо чарбалык иштер, майрамдар, диний ырым-жырымдар менен коштолгон. Алгачкы адамдардын диний ишенимдери алардын кесибине дагы байланыштуу болгон. Жер иштеткендер түшүмгө таасир этүүчү рухка, жерди жылыткан күнгө, жердин нымдуулугун камсыз кылган жамгырга, ал эми мал баккандар малдын эгесине сыйынышкан. Алгачкы коомдо диний ырым-жырымдар алгач уруу башчыларынын же аксакалдардын, кийин жрецтердин жетекчилиги менен жүргүзүлгөн.
акырындык менен адамдар жаратылыштан тышкары эң кубаттуу күч катары эсептелинген кудайларга сыйына башташкан. Алгачкы адамдардын сүрөт тартуусу эрте таш доорунда башталган. Акырындык менен сүрөтчүлөр үңкүрдүн бооруна жаныбарлардын сүрөттөрүн тарта башташат. Коло доорунда сүрөт тартуу өнөрү байыркы адамдардын искусствосу катары калыптанган. Кыргыз жеринде ары кызыктуу, ары сырдуу тарыхый жайлар көп. Алардын бири Саймалуу таш ачык асман сүрөт галереясы. Алардын эң көбү Жалал Абад облусунун Тогуз Тароо районундагы Саймалуу таш деген жерде кездешет. Мында 100 000ге жакын сүрөттөрдүн элестери түшүрүлгөн. Бул жердеги байыркы сүрөттөрдү кыргыздар эзелтен эле ыйык тутуп келишкени менен илимий чөйрөгө 1902 жылы гана белгилүү болгон. Аны падышалык Орусиянын төбөлдөрү калып, топограф Николай Хлудов Саймалуу ташка атайын барып, сүрөттөрү менен таанышып чыккан соң, чогулткан материалдарын Ташкентте чыгуучу жыйнакка басып чыккан. Саймалуу таш аска сүрөттөрү коло доорунун рухий дүйнөсү, кеңири чагылдырылган казына десек болот. Балдар, бүгүнкү сабакты аяктап жатып, тема боюнча эмнелер эсибизде калганын бекемдеп алалы. Ал боюнча мен силерге атайын кластер дайындагам. Кластерибиздин аталышы байыркы адам деп аталат. Тегерекчелердеги суроолорго бир сөз менен жооп жазсаңар, кластерибиз толот жана мен силердин кунт коюп укканыңарды билемин. Биринчи сурообуз: байыркы адамдар айбандар дүйнөсүнөн качан бөлүнүп чыккан? 2,5 миллион жыл мурун бөлүнүп чыгыптыр. Алардын алгачкы издери кайсы аймакта биринчи кезигет? Алардын алгачкы издери Чыгыш Африкада биринчи жолу кезиккен. Эң алгачкы адамдардын кесиптери кандай болгон? Эң алгачкы адамдардын кесиптери кандай болгон? Алар аңчылык жана жыноочулук менен кесиптенишкен экен. Байыркы адамдардын алгачкы коомдору кандай аталган? Байыркы адамдардын алгачкы коомдору кандай аталган? Ооба, туура айтасыңар. Байыркы адамдар алгач матриархат, андан кийин патриархат коомдорунда жашаган. Адамзат тарыхындагы алгачкы революция кайсы доордо болуп өткөн? Адамзат тарыхындагы алгачкы революция кайсы доордо болуп өткөн? Албетте, неолит жаңы таш доорунда адамзат коомундагы алгачкы революция болгон экен. Ал эми Кыргызстандын кайсы жеринде байыркы адамдар тарткан эң көп сүрөттөр калган? Кыргызстандын кайсы жеринде байыркы адамдар тарткан эң көп сүрөттөр калган? Албетте, биздин Саймалы ташта эң көп сүрөттөр калган. Азаматсыңар балдар, бул жооптордон кийин мен силерди алгачкы адамзат коому жөнүндө жакшы түшүнүк алдыңар деп ойлойм. Бүгүнкү сабагыбызда биз археологиялык маалыматтар аркылуу алгачкы адамзаттын басып өткөн тарыхый жолунан кабар алдык. Адамдардын алгачкы жашоосу эмгек куралдарына жараша доорлорго бөлүнүп, жана алар бири-биринен олуттуу түрдө айырмаланаарын билдик. Ошондой эле адамзаттын диний ишенимдеринин келип чыгыш шарттарын аныктадык. Сабагыбыз аягына чыкты. Экрандан келерки көрүшкөнчө жакшы калгыла.